Мисалы, айтып атпайбы, мисалы, кыздар деген жакшы окуйт деп сыйлачумун, анан тамеки чегет, арак ичет деп айтып атпайбы. Мисалы деген, тиги ошо балам эмне, ичпейт бекен, чекпейт бекен? Мисалы, кыздар деле күнөөлөп атасыңар жанатан беричи. Кыз деле, мисалы, укугун тебеленип атат да, туурабы? Бул жерде делечи, мисалы, мыйзамсыз болуп атат бул жерде делечи. Мисалы, закон деген азыр бар, биз деген өнүккөн мамлекет болуп калдык ужечи. Нурзат. Нурзат, ушул бешинчи гимназияда балдар мыкты окуйбу, отличниктер көппү же кыздарбы? Отличницалар кимдер көп окуйт, жакшы окуйт мындай? Кыздар, балдар экөө тең эле жакшы окуйт деп эсептейм мен. Анткени деген, мисалы, басымдуулук экөө тең эле деп эсептейм. Бирок мен мындай мугалим болбогондон кийин мен билбейм, мисалы, окуучу элемин. Мисалы, мен өзүмдүн классымдагындай деле кээде биле бербейм. Мисалы, мен билимге эле умтулган кызмын да, мисалга айткандачы. Сенин классыңда канча отличник, отличница? Мен айтып кеткем жана элечи, жана эле айтып кеткем, мисалы, үч, төрттөй отличница бар да. Үчөөбү же төртөөбү? Төртөө. Кыздарбы, балдарбы? Көбүнчөсү кыздар.